Маанайыңар кандай дегенде, «Жакшы» деп бирде кыйкыралычы. Азаматсыңар, ар дайым ушундай маанайыңар беш болуп, жашооңар жыргал жашоо боло берсин. Ал үчүн эмне кылыш керек? Жараткан Аллахтан тилеп, жакшы окуш керек. Мектепте мугалимдерди угуп, үйдө ата энелерди угуш керек. Угабызбы? Ата энелерден тышкары чоң эне, тайэне, тайталарды угуш керек. Ошондо эч качан кем болбойсуңар. Анан мектепти 5 деген баага окушуңар керек. Кудай буюрса, биз да шашылыш келип калдык. Мектепти жакшы окусаңар, мектебиңерге барып белектерди беребиз, Кудай буюрса. Ал үчүн силерди жакшы окушуңар керек. Рахмат ушул мэрияга, мэрия кызматкерлерине, баарына, кызмат кылгандарга чоң рахмат. Ушул Айбекен шаарыбызда бөбөктөрүбүздү 1-июнь коргоо күнүнү эскерип, ушундай жаш балдарга маанайды тартуулап, кызыктыруучу белектерди берди. Ар дайым мэрияда ишине ийгилик, Айдеркен шаары да өнүгө берсин. Ошонун катарында Кыргызстан өнүгүү өлкөлөр катарына кирип, ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө тынччылык, аманчылык, токчулук боло берсин. Ушундай мөлтүрөгөн бөбөктөрүбүз ар дайым маанайы беш болуп, кредит деген башка нерселерди эч качан билбесин. Азыркы жашоого да капа болбойбуз, нааразы болбойбуз. Кудай буюрса, жараткан Аллахым өзү колдосун. Ар дайым ушул жергебизде тынчтык болуп, үй бүлөлүңүздөргө үй бүлөлүк бакыт, тынччылык, аманчылык, токчулук. Анан жараткан Аллахым, ушул видеону интернетке коебуз. Кудай буюрса, интернет көрүүчүлөр да, сиздер да бир алакан жайып дуба кылып коюңуздар. Ушундай мөлтүрөгөн бөбөктөрүбүздүн келечеги кең, асманы ачык, жергебиз тынчтык болсун. Жараткан Аллахым, ушул жылдары бала үмүт кылып жүргөн, уул кыз үмүт кылып жүргөнгө жараткан Аллахым уул кыз берсин. Ар дайым ушул ой максаттарыңыздарга жетсин. Жергебизде тынчтык болсун, аманчылык, токчулук болсун. Асмандан келген апаттан, жерден келген кырсыктан жараткан Аллахым өзү колдосун. Ар дайым ишиңиздерге ийгилик, ден соолук, ойлогон ой максатка жетип, ушул жаштар, силер, Кудай буюрса, жакшы окуп, келечек муун, силерге ишенебиз, келечек силердин колуңарда. Дагы бир жолу ушул уюштуруучу тарапка чоң рахмат, мэрияга чоң рахмат. Ушул жергебизде ар дайым ушундай күнүбүз ачык, мына силердин бактыңарга күн да ачык болуп атат. Жараткан Аллахым өзү колдосун. Ар дайым ишиңиздерге ийгилик, ден соолук. Омин. Аксакалдарга ошол эле дуба берип койдум. Чоң рахмат. Рахмат, урматтуу ата энелер, урматтуу бүгүнкү майрамдын катышуучулары, баарыңыздардын ушинтип келип катышып бергениңиздер.